Бектур мырза, эмне кылып атасыз? Жаңы жылдан кийин толтура салаттар ашып калыптыр. Анан эскирип калбасын деп бияктан жеп алайын дедим. Жейсиңби? Жок. Мен жейм, мен жейм. Эй, мен Айзададан сурап жатырмын. Мен деле жейм. Эй, болду, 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 эй! Бас, тур! Тартпайлы! Йоо, сансын! Бер чимо отвлекать эту, тартпайлы! Серьезный проект кон эгизди? Жеп алсаңыз жакшы болмок. Эфирде эне жаңылык долбоору, Кыргызстандагы жаңылыктардын жаңылыгын бир гана бизден көрө аласыздар. Бүгүнкү эфирде кызматыңыздарда Бектур Усенов жана Айзада Жамгырчиева. Айзада, кичине туура эмес айтып койдуңуз да? Кызматыңыздарды Бектур Усенов эмес, а неповторимый Бектур Усенов деп коесузбу? Мүмкүн кайталаңгыз Бектур Усеновдор. Точно, кайталаңгыз Бектур Усенов сиздердин кызматыңыздарда. Эфирдин этикасын сактасаңыз жакшы болот эле. Айзада, ушул эфирдин этикасы, эфирдин этикасы. Үч чыгарылыштан бери эле эфирдин этикасы деп сүйлөп келатасыз. Эмне башка сөздү билбейсизби эмне? Кандайча башка сөздү билбейинби? Үч чыгарылыштан бери сиз менен иштешкениме мен тажап бүттүм. Эфирдин этикасын сактаганды билбейсиз. Бизди канчалаган көрөрмандар көрүп атат. Эфирде сыйлашыбыз керек, урматташыбыз керек. А сиз бул жакта отуруп алып, каякта болбогон нерселердин баарын мага айтасыз. Кайталаңгыз Бектур Усенов. Айзада, анчалык кыйкырбаңызчы, бул эфирдин этикасына жатпай калат го. Уланта бериңиз. Кыскача жаңылыктарга өтөбүз. Кайрат Примбердиев сүрөткө түшкөндө аябай жакшы ракурс кармайт экен. Аяз аталар корпоративден кийин кандай болуп калышат? Жаштар арасында эң мыкты прическа аныкталды. Бишкек Москва, Ош Москва жаңы каттамдагы троллейбус жүрө баштады. Таласта сүт ташыган жаңы машина пайда болду. Ошо менен биз маанилүү жаңылыктарга өтөбүз. Бүгүндүн маанилүү жаңылыктары менен улантабыз. Айтсаңыз, Айзада, мынакей 2020 жыл келди. Сиз болсо өзүңүз дагы башкаларды болуп өзүңүзгө максат койдуңузбу? Мисалы үчүн, мен 2020 жылы өзүмдүн автономду алмаштырам деп. Же мисалы үчүн арыктайм деп. Же мисалы үчүн 3 сантиметрге өсөм деп. Же мисалы үчүн арыктайм деп. Же телефонду жаңы алам деп. Же арыктайм деп. Бектур мырза, кечиресиз. Жаңырган жаңы жылда жаңы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Өтө кызыктуу маалыматтардын бардыгы алдыда биз менен чогулуңуздар. 31 декабрда кичинекей бөбөктөрдүн бардыгы 12:00 аттыргычтарды асманга аттыргычына салюттарбы? Ооба. Аттыргысы келет. Петардалар, э? Петардаларды аттыргысы келет. Бирок кичинекей бир бөбөгөбүздү ата-энеси ойготпой койгон экен. 1 январда кандай болду? Бул көрүнүштү биргеликте көрөлү. Эх, Айзада, негизичи ушул кыргыз эли примерно 5 жыл эле салют атпай койсо, аба ырайы кандай таза болуп, э? Дем алганга дагы мындай жеңил-жеңил болмок. Браво. Азаматсыз. Мен сизде мындай ойду укканыма өзүмө, көзүмө, кулагыма ишенбей турам, Бектур мырза. Туп-туура ошол 5 жылдан кийин аба ырайы таза болгондон кийин бир нормальный тамеки чексе болот да анын. Эй! Бирөө айтып атты, күлөт элем, өзүм балам саат 12:00 ойготосту, унутуп калыптык жаргычты жагабыз депчи. Баарыбыз эшикке чыгып жатып анандай 5000 сомдук жаргычты жардык. Асадный золотой песок дегенчи, мына жакшы балам унутуп калыптыр. Эй, балам, жаңы жылың менен! Делай, давай, делай, делай! Асманга давай, давай! Бар, жакшы. Айзада, мен сизге көптөн бери бир суроо берейин деп аткам да. Могу эшикте капкара 2012 жылкы Камри сиздикиби? Ооба, жакында эле алдым. Чето экөөбүздүн бирөөбүз гонорар азыраак алабыз го дейм. Антпесе мен дагы эле маршрутка тыгылып жүрөм. Бектур мырза, азыр тыгылып эмне кыласыз? Заман өнүккөн. Кыргызстанда мына ушул тыгылган коомдук жайларда маршруткадагыларга түртүп киргизчү кызмат пайда болуптур. Кызмат пайда болуптур? Ооба, сизди түртүп киргизип коет даяр. Көрөбүз анда. Мен кесибимдин аты түрткүч болот. Мен ушинтип маршруткага батпай аткан адамдарды маршруткага түртүп баткызам. Негизи маршруткада 12 орун го мен деген.
72 адам баткызган дегенбиз. Рекорд да бул Бишкек боюнча. Дагы эле эч ким аны баса элек. Керек болсо мен башка жерлерде да иштейм, түрткүч болуп, бир гана маршруткаларда эмес. Может настигнуть в самый неудобный момент. Но с сэндвичем Той Босс вы всегда сможете дать ему отпор. Той Босс, утоли голод. Бардыбызга белгилүү биздин сүйүктүү 60 каттуу селсаяк кантип кирип келген жаңы жылда тозгонун кийинки репортаждан көрөбүз. Байкадыңыз пай зада, селсаяк дедин. Азаматсыз, бүгүн мени таң калдырып жатасыз. Туп-туура, бомж деген жокмун, селсаяк дедин. Дагы бир жолу айтылайын, бомж деген жокмун. Селсаяк жөнүндө репортаж көрөбүз. Саламатсыз байке. Саламатчы. Жаңы жылды кандай тозон деп чечтиңиз? Эч нерсе чечкен жок. Мына кийим бар жанында тоңошалчык. Жаңы жыл, жаңы бизнес. Кандай бизнес? Чейнинг татума айткандай. Делай красиво. Ошентип мен ёлканы красиво алып оформлялайм деп чечтим. Оформляла номер один. Анын кооздоп сатасызбы? Ооба, сатам алчык. Канча сомго сатасыз? 10 сомго алчык. Эмнелер менен кооздойсуз? Мен цехимден андерсени алып келип кооздойм да. Сиздин цехиңиз каякта? Ысыркада. Каякта? Ысыркада. Мусоркада? Цехим барда бир жерде. Ал жерге адамдар кереги жок нерселерди алып келет. Мен бияка үйлөм дагы, оформление кылам да. Ар нерсени илип койсо болот да, мына менин дизайнерим бар, бул толик. Ушул илет, мына пакет сакел, мына щетка, мелтка, мына дагы эмнелерди илип койсо болот. Бияка дагы диплом илейин деп атам, экономический факультет. Анан дагы мына депутаттын баласынын. Эй, моундай илип койсо болот. Токтор, кайсын алдым о елканы? Мен табалым. Кайсын табалым? Барсан табалым. Не жөнүнө жатыптыр? Жок, өсүп атыптыр. Өсүп атыптыр. Ооба, мен үч жолу сурадым. Кимдики, кимдики, кимдики деп эч ким жооп берген жок. Эй, акмак, моо елка үчүн начальник мени тияк ийлем деп атат. Эмне кылайын? Кандай эмне кылам? Жүр, үч жол. Жаңы жыл, жаңы бизнес. Марат Мухаммед мен, не жаңылык? Айзада, билесизби? Эгерде мен умный город болсом? Акылдуу шаар долбоору. Ошо, ошондой болсом. Мен сизге күн сайын штрафтар жиберип турмакмын. Эмнеге? Мисалы үчүн за превышение красоты. Незаконная парковка в моём сердце. Пересечение двойной сплошной в мои чувства. Ошо, ошол штрафтар азыр там башта эле келет ат сизге. Бул чындыгы эле штраф турбайбы? Эмне мага үйрөтөсүң? Просто тиги байкемдин машинасын алып алып, анан толтура штрафтар келип калыптыр, төлөп коесузбу? Бектур мырза, сиз да төлөтө турган адамды тапкан экенсиз да. Аселя! Эгерде умный город болсомчу, Аселя, мен сизге күн сайын штрафтарды жиберип турмакмын. Эфирибизди улантабыз. 21-чи кылым ар бир жерде, ар бир ишканада азыркы учурда камералар бар коопсуздук үчүн. Эгерде мына ушул акылдуу шаар долбоору менен биргеликте айып пулду төлөө учурунда камера тарткан болсо кандай болмок? Биргеликте байкап көрөлү. Наргиза, Наргиза, эгерде мен умный город болсом, күн сайын сизге штрафтарды жибермекмин. Байке, саламатсызбы? Могу эмне? Эми бул силердин штрафыңарды. Жок, мен түшүндүм. Айткылачы мага, монтип ким тартат? Чоңуз эмне болду? Байке, менин рабочая сторонам оң жактан.
А сілер сол жақтан тартып салдыңыр. Это ше, как понимать байке? Төлеген бұныңар. Хе, жігіттер. Қағасы жоқ қылалы. Жанымды отырғанды, аялын көріп қалу да түйді. Әмінен, бұл аялыңыз мес бе? Айтықпайым, аялым емес, аялым емес. Жоқ қылыш керек, жоқ қылыш керек. Қанты аялымды от жанымды отырған. Аялым үйді. Проблемы сон, мошылды отырпайым. Жоқ қылалы, кемген, бол бойт мұндай, үшіндай болмақ біле. Кел, жасық ба біреңе. Давай, жоқ қылалы. Ой, байке, сен қырғыз, мен қырғыз. Шыны қойды әмі. Таке. Алмас қандай? Жақсы өзің қандайсың. Кеше өнді камера түсіп қалыппын, тойға кетіп баратыпчы. Ана ошо удалитет қойбыз мен. Все, все, давай. Все, брат, отыр. Братан, салам алейкум, бан бар? Жоқ, бұл көргай. Жігіт, тосын, тосын. Бері көрсіз ғой, тетігімде. Менки, братан. Умный городтың камерасы тұр, тоқта. Менки, братан, мен де умныймын, братан. Бергел де, ей. Байке, сен мұсылман, мен мұсылман. Мен теги пересечениеге дағы бір жол барып келдім. Ну, в общем, дағы бір штраф. Но бірақ бияқта уже рабочий сторонам мен түштім, қарасаңыр. Братан, сен хомо сапиенс, мен хомо сапиенс. Ну, в общем, бұл штрафты мен обязательно төлейм. А теги штраф ше? А теги штрафты өзіңір төлегілі оқтыңар ба? Екінші, антып тартпай жүргілі. Емон, әсіп бәл әғіл бақсыңар ғой, не қылғаны ғар? Емен аялым развод қойыр отыр дей. Немен камера үшін азашып көтем бе, болмайды дей мұндай, давай қылғыла бір өңір, кім? Жас қыла бір өңір, давай. Қашан әлі қырғыздар ұшындай пластиктен жасалған камералыға ішеніп, біріне бірі олчойған айыптарды жазып, жада қалса ақша талап қылып қалдыры. Сізден менен Ермек Ташиев, не жаңалық? Так, кім дейсің? Ермек. Мен, штрафым төлеп қой, Ермек Ташиев. Турмушта боло верит казак күндерай. Ортобузда бар эле го аксымай. Окучулу күндөр өтүп арадан. Коштошогон мезгил келип кетти кайрадан. Классно, классно. Кичинекей гитаралуу жигитте. Бунун себеби инструментте эмес. Бунун себеби ойногондо. Эгерде силер укулеле жакшы ойногонгор келсе, анда Тыныбек байкенин курстарына келиңиздер. Биз сиздерге сонун ойногонго үйрөтөбүз. Эфирибизди улантабыз. Коомдук жайда китеп окуп жаткан балдарды милиция кызматкерлери кармап кетти. Эмне себептен? Биргеликте көрөлү. Китеп окуп жаткан? Ооба. Шундайларды түшүнбөйм да негизичи. Стоять! Эй! Стоять! Стоять! Чат! Чат! Лежай! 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 Кармалды ғой, все, карма, барыңыздар. Все, отыру. Қарачы, мончек. Мосы вообще передозировка оқу. Оқу. Оңғарай. Түй, ятта. Так, ол жерде бізде мағлұматтар ойынша 20 килограммды кетептері бар. Қырғыз литература, орыс литературасы. Зарубежная литературасы бар. Бұларды қамайыз біз. 115-ші статья ойынша. Қарачы. Все, чолдан. Все, барын чолдықлар. Азырем әтеріміз, қамайыз. Қанам, ол жерде. Муа-муа, кетеп тілі қаройсын. Дэниел Кисті. Таинственная история Билли... Миллигана. Жатшалсың сені, ақта Билли Миллиганда қорқ. Түкір сені. Түкір сені, түкір. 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 Шындай, біздің жаштар аз кетеп оқып баштарам барысы. Нормальны ле. Елдің балдарын оқшып, клубтарға орыс олмақ та туралы. Клубтар қарсы олма, арайсыз олма, олар кете оқу ады. Қырғыздар қашан тәмелі үшін тұқады. Все, ұзат, әділене алып кетті бұл. Все, кет. Қама. Бір көз қараштан жөнекөлі. Күндіз Чалық,
түндө эл билбеген оюндар ойнолот. Качантан бери кыргыздын жаштары китеп орусу менен оруп келет. Бул суроого жооп жок. Марат Мухамбетмин, не жаңылык. Леон. Обувь на любой случай жизни. 0-795-95-93 номерине чалсаңыздар, сиздер өзүңүздөрдүн тоюңуздарга мендей болгон жакшы алып баруучуну чакырсаңыздар болот. Просто ушул момент менен колдонуп 6 миллион кишиге өзүмдү реклама кыла кетейин деп кеттим, анткени жаңы жылдан кийин жумуш жок бизде алып баруучуларда. Сиздин кесиптештериңиз Лев Толстой көчөсүнө турат. Ошол жакка барсаңыз болот. Албетте, жаңы жылдан соң алып баруучулардын жумушу азаят. Мына ушул тууралуу кененирээк кийинки репортаждан биргеликте көрөлү. Жанакы биржа турдабы? Көрөлчү. Статистикага таянсак, бүгүнкү күнү Кыргызстандагы ар бир экинчи адам өздөрүнүн кызматын тойлордо көрсөтүп, тамада болуп иштеп келишет. Бирок жумушсуздук буларга чейин жетип, бүгүнкү күнү ушул Лев Толстой көчөсүндөгү биржа турдага келип, өздөрүнүн кызматын көрсөтүп, кардарларды издеп жаткан учуру. Мен ушул жерде турам, азыр байкелерден интервью алып көрөбүз. Саламатсызбы байке? Саламатсызбы байке? Кызматыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Ассаламу алейкум. Ак калпак кийген аталар, ак жолок кийген апалар, мен сиздин тоюңузга кызмат кыла турган тамадамын. Мен биринчиден шыкарный, элитный, аристократичный тамадамын. Менин инстаграмымда 10,000 подписчик бар. Байке, силердин кызматыңыздын баасы канчадан? Болгондо стандарт баа менен алганда $300. Мен 200 алып барам. 200, мен 100 алып барам. Мен устуканга алып барам вообще. Сүйлөшпөйүк беле, устуканга алып барам. Мен же жүзөм, мен же жүзөм. Мына устукан, устукан. Качадым мен мында. Мен де качадым. Качадым мен. Толсо, машина келди. Тойбу? Братан, жүрсөй. Той. Уйду. Бүгүнкү күнү Кыргызстанда тойлор көп, майрамдар көп. А бирок тойлорго таттыктуу тамада болчу алып баруучулар аябай аз. Эрмек Тасыев 0702 15 38 43. Тоюңузда кызматта. Не жаңылык? Эфирде не жаңылык долбоору, үй бүлөлүк рэп батылга кезекти берсек. Бүгүн өзгөчө күн. Мындай батыл кылымда бир жолу гана болот. Ал батылды бизден гана көрө аласыңар. Анткени бул үй бүлөлүк рэп батыл. Пашу мим кыла! Бүгүнкү батылда Эркиновтордун үй бүлөсүнүн келини. Ошондой эле эң башкы каарман Эркиновтордун үй бүлөсүнүн келининин кайненеси. Жеребьевка боюнча MC Келинка баштайт. Кандайча келин, кайнене баштайт. Респект, уважение. Мен балама жасайм калама, сен балама алып жүрө бер зыян шаурма. Сен деген никто. Куйган чайың муздак, жазаган тамагың туздо, ужинди боздо. Тамагың у сыяктуу. Макул, таң атпай мени тургузасыз, кышында даже корош шыпыртасыз, 55 адамга чай куйдуртасыз, а бирок менин атынем келгенде өзүнчө эле мени жакшы көрүп каласыз. Оң жакта МС жооп бер. Менде бар этика, сенин бетиң косметика. Сен балама давай отдельно жашайбыз дейсиң, бирок сен кыргыз салттарын билбейсиң. Сен аны башынан билиш керек элең, анткени менин балам эң кичүү. Тарс, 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 панч, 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 панч. МС сол жакта. Менин кайненем жылда бир тамак кылат. Сиз тамак кылганда супсак болуп калат. Ошондуктан сиздин балаңыз менин тамагымды көбүрөөк жактырат.
Не тұрасыңар бияқта, я? Сілер маған мне қайыш айтып қалдың өрі? Бас шық өйдес! Чек бадан чай қой бас! Ва-ва, бұл деген рэп батыл бұл, рэп! Қандай ча, сен жүдөміш рэп батыл, я? Тұр бас, отын жарды отам! Тұр қола, кет келе, чық қола бұл өйден, бал! Бер атаң ачкене! Рығычы алдың ма? Ут, сасыған! Қалыған ұшырда байқатпастан келіп қалышы мүмкін. Бірок Тойбос сэндвичтеріміне сізіға қаршылық көрсеті алады. Сэндвич Тойбос. Ашқалықтың мүмкіншілігі жоқ. Білесіп, ұшыл рэп батылды көріп, мен да сізге рэп арнам көл көтпеді. Рэп айтқан білесіп сіздегі? Ха, конечно, Айзада. Башта ерейін бе? Албетті. Сенің атың Айзада. Ведущаясың как надо. Бірок парнинг жоқ до сих пор. Аны ош базардан іздеп көр. Айзада, мне мен кеч карап тұрасыз, кейінгі жаңалықты айтып өтер бесіз бе? Белгілі активист Султан Курбаналиев кезектегі ашылышын жасады. Қандай ашылыш болды, біргелікті сіздер менен кейінгі репортаждан байқап көрелі. Чечіп қойып өспем, теті темірімізді да. Неге өтіп ашылмарды, мұна? Айтылпайым, неге қырасын? Фак кетеске, коллега, давай. Санта Клаус, кыргыз. Эй, ал деген көлдөн болот. Көлдөн болот. Бардык эле көлдүктөргө окшоп, ал сезондо гана иштейт. Ал караколдон. Каракол. Гипотетически. Не тетиски? Гипотетически, коллега. Санта Клаус. Не Клаус? Санта Клаус. Кыргыз, анткен деген бир гана кыргыз түнкү саат 12:00 күтүшсүз жерден үйгө келип алат да, анан отуруп алат. Турабы? А, тура, тура. Бугулары бар ма, учкан бугулары? Бугулары. Алар да кыргыз. Генетически. Неле? Генетически. Генетически. Алар бугу эненин тукумдарынан болот. Утренний Бишкек газетасы, анда алар кантип учат? Алар көлдөн да. Көлдүктөр учат да. Не ой? Не, не ой? Ошондой эле. Ошондой эле. Кандай суроолор бар да? А Снегурочка тууралуу эмне дейсиз? Эмне ал да кыргыз ба? Снегурочка деген кыргыз эмес. Ал Северный полюстан болот. Ан күйөөсү кыргыз. Северный полюстан нарынга алып качып кетет. Бирок, бирок тегиз вообще айырмасын сезбейт десе. Анткени, эй, эй, акклиматизация болгон жок, көрдүңөрбү? Акклиматизация. Акклиматизация. Эмне? Тай. Сумрышын токмок гезити элтер боюнча эмне дейсиз? Эл, эл ким эле алар? Элтерчи мындай кичинекей кулак кызыктуу мындай. Эй, алар да канча айтам, элф эмес, алар борчиктер, борчиктер. Борчик. Алар Цумда, цумда, подвалында, телефон сатат. Вай, коллега, вай. Жаңа ачылыш чыгат. Жаңа ачылыш. Жазып кол. Китеп кетип. Надо будет, надо будет. Надо задокументировать мына. Жаңы жылды кыргыздар ойлоп тапкан. Не вай? Не вай, эй, жаңы жылды кыргыздар ойлоп, оливье. Оливье, чисто кыргыздын тамагы. Бүт баарын салып, майонез мен қойып тұр, араластырып қойды. Қырғыздық қой? Қырғыздық. Қырғыздық. Мына, винегрет. Ингредиент, коллега. Ингредиентті қарайлы. Мына, майонез. Мына, майонез деген. Майонез. Мына, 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 әй. Ұлып тұрғала, дағы бір ингредиент. Колбаса бар, колбаса. Ал деген, колбаса деген сөзден шыққан. Колбаса, колбаса, жаным, елі бар. Ұмайте, әй, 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 Оливье деген сөз кыргызча мисалы. Оливье, оливье. Оливье деген. Мына оливье. Ал, мына деген. Сиз эч эмесиңер. Ошондой. Силер мындай не информированный молодёжсыңар, ай. Не информированный тупой молодёжь. Вообще мо молодёжтор чакырып ушу журналисттер жакта жок, жаманга деп. Эй, ишенбей, ишенбей. Мен Султан Курбаналиев качан алдадым эле? Эч качан алдаган эмес. Ай, сизде биз Нобелге түртүш керек. Ошо менен биздин жаңылыктарыбыздын баары соңуна келди. 2023 жылдын эсебинен не жаңылык долбоорунун алгачкы чыгарылышы сиздерге жакты деген үмүттөбүз. Кыргызстандагы жаңылыктардын жаңылыгы не жаңылык долбоорунда. Мына ушул жаңы жылда чычкан жылында мышык чычкандай бири-бирибиз менен урушпай, талашпай, ынтымакта жашайлы. Көрүшкөнчө. Сиздер менен болуп кеткендер Айзада Жамгырчиева жана неповторимый Бектур Усенов. Кайталаңыз. Топ-тора. Көрүшкөнчө. Жаңылыктардын
жаманның құлағыңе чықпасын. Жаман жаңылықтар саға жолықпастан ұқтасын. Не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық. Жаңылықтардың жаманның құлағыңе чықпасын. Жаман жаңылықтар саға жолықпастан ұқтасын. Жақсы жаңылықтар жаман жаңылықтан көп. Жалған айтсам біліп қалсаң анда мені сөк. Өлтірмеліп жазған канал болсаң суға чөк. Өрүчінің арғышына қалып көз жашыңды төк. Майы қызмат керілді, же парламент жеріби. Же ол болсы үйде қалған жұмышсыз бұл шереги. Көрсетпей малар жөнінде қалтын барын зерегіп. Біз үшін бардығы бір, ұл қыздар елінде. Не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық. Жаңылықтардың жаманның құлағыңе чықпасын. Жаман жаңылықтар саға жолықпастан ұқтасын. Не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық. Жаңылықтардың жаманның құлағыңе чықпасын. Жаман жаңылықтар саға жолықпастан ұқтасын.